Алыскы Баткенде азыр дан эгиндерин ооруп жыйноо иштери уюшкандыкта жүрүүдө. Түшүмдү коромжусуз жыйнап алууга 20дан ашык комбайн тартылган. Аба ырайына байланыштуу быйыл буудайдын чыгышы да мыкты. Дыйкандар түшүмдү болжогондой мол алабыз деп турушат. Район боюнча быйыл 21 000 гектардан ашык аянтка арпа менен буудай себилген. Ооруп жыйноону уюшкандыкта өткөрүү боюнча атайын штабтын отуруун өткөрдүк. Штабта ар бир тиешелүү мамлекеттик органдарга жана айыл өкмөт башчыларына атайын тапшырмалар коюлду жана кийинки дан эгиндерин эгүүгө жер аянттарын көбөйтүү боюнча тапшырмалар коюлду. Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо максатында быйыл айыл чарба тармагын өнүктүрүү максатында бир топ кадамдар жасалды. Дыйкандарды жеңилдетилген насыя, сапаттуу үрөн менен камсыздоо иштери жүрдү. Өлкөнүн айыл чарбасын өнүктүргө 40 миллиард сом бөлүндү. Анын 26 миллиард сому жеңилдетилген насыялар жана 1 миллиардтан көбүрөөк каражат ирригация системасын курууга жана оңдоого сарпталды. Канчалык өлкө өз өндүрсө, ошол эле кум шекерди, буудайды, этти, жумуртканы өз өндүрсө, канча өз өндүрсөк, ошончолук арзан болот да, биз дүйнөлүк тенденцияга байланыша албай калабыз. Таасири тиет балким 10-15%, бирок азыктар көп тийбейт. Ошол дүйнөлүк тенденциядан кутулуу үчүн биз айыл чарба азыктарын өзүбүз өндүрүп, элибизди өзүбүз камсыз кылып, анан ошондон кийин биз айыл чарбасын алдыга жылдырабыз да. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн өлкөнүн агроөнөр жай комплексин насыялоого мамлекеттик банктарга 10 миллиард сом бөлүндү. Насыяларды айыл жана РСК банктары берет. Бул программа эт жана сүт азыктарын, ун, кант жана өсүмдүк майын өндүрүү менен алектенген 9 кластерди колдоого багытталган. Ысык Көл облусунун түп айылынын тургуну Турсункелди Жолдошов айыл чарбасын каржылоо 10 долбоорун алкагында. Быйыл мал чарбасын өнүктүрүүгө насыя алган. Учурда алган акчасын толук өздөштүрүп, асыл тукум мал алган. Фермердин айтымында башында жеңилдетилген насыя карапайым фермерлер үчүн бериле бербейт го деп ишенич артчу эмес. Бирок быйыл эртелеп тапшырган документтери колдоо таап, күрөөсүз насыя алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. 10 уй бакканча мен ойлойм, бул асыл тукумдан 5 уй баккан жакшы. Төлү чоң болот экен, сүтү көбүрөөк болот экен. Анан ушу мен ишенбей жүрдүм өкмөткө. Анан кайрылсам РСК банкка, ушундай мен мал багып көрөйүн деп атам, ушу жардамыңар болобу деп. Анан жардам беришти. Болгон менен 6% менен берди кредит. Ушу бизге чоң аябай жеңилдик. Мисалы мен бир торпокторду 20-30 миңдерди мен 50-60 миңден алаттым. 100 миңден алаттым кунажындары. Мына гисар койлорду алаттым 25-30 миңден. Мынан даже үмүтүм бар, 500 доллардык гисар кой алып багайын деп атам. Дүйнө жүзүндө баалардын өсүшү жана азык-түлүктүн тартыштыгынан быйыл азык-түлүк жетиштигин алдын алуу максатында алдын ала чаралар көрүлдү. Чийкизатты сырттан импорттаган өндүрүшчүлөр жана социалдык керектүү товарларды сырттан ташыгандар кошумча нарк салыгынан бошотулган. Ошону менен бирге айрым продукцияны сыртка экспорттоого да чектөө киргизилген. Ошол 31 августка чейин 2021 жылы 31 республикада 8 ун иштетүүчү толугу менен иштеп келген. Ошол чараны көргөн, кабыл алгандан баштап бүгүнкү күндө республикада 30 ишкана толуккандуу иштеп жатат. Бул чоң көрсөткүч. Сырттан импортто баягы жетишпей жаткан баягы чийкизатын, мындай айтканда буудайларды импортто бул жактан кайра иштетип, өзүнүн өлкө ошо өлкөбүздүн ичине сатууга баягы мүмкүн жаралган чоң мүмкүнчүлүк. Евразия экономика биримдиктин территориясынан тышкары чыгаруу болчу да. Эми бүгүнкү күнү 31 майдан баштап Кыргызстандан чыгарууга тыюу салынган. Бул эмнеге? Бул өзүн өзү биринчи камсыздап 100%. Анан гана өздөйүз гана 100% камсыздагандан кийин гана чектөөлөрдү алса болот да. Айыл чарба министрлиги дыйкандарга негизгиделген азык түлүк түрүнө кирген кылкандуу дан эгиндерин, кант кызылчасы, май өсүмдүгү, картөшкө, мөмө жемиш түрүн өстүрүүнү сунуштаган. Ар бир мамлекет өзүнүн коопсуздугун, тамак аш коопсуздугун сактабай турган болсо болбойт экенин билгенден кийин ошол тармакка абдан көп көңүл буруп атат. Мисалы үчүн дан өзгөчө, буудайына, буудайга, май өсүмдүктөрүнө, кантты алышу, кызылча өсүмдүктөрүнүн аянттарын көбөйтүлүп, ошол импортту замещение жок отурган болсо, импортту азайтуу маселеси, импорт болуп аткан продукцияларды өзүбүз өндүрүүгө көңүл буруп атат. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууда эң керектүү тамак аштын 9 түрү камсыздалат. Бул нан жана дан азыктары, картөшкө, жер жемиш, жашылча жана бакчалар, кант, өсүмдүк майы, сүт, эт жана жумуртка.
Кыргызстандыктар тамак аш маселесинен кооптонбой эле койсо болот. Материалдык резервтер фондунун кампаларында биринчи керектелүүчү азыктардын жетиштүү кору сакталып турат. Аштык будай, ошону менен бирге ун бар, ун жана өсүмдүк майы, кум шекер. Андан тышкары туз, дагы башка эмелер бар. Биринчи кезекте элге керектүү болгон ушул эмелерден белгилүү өлчөмдө бар. Ошо 3 айлык эмеге жетчүдөй, элди бакчудай ушундай куруубуз бар. Дагы быйылкы жылы буудайды белгилүү өлчөмдө алып коюу боюнча чечимдер чыкты. Азыркы күндө контракттарыбыз түзүлдү. Кудай буйруса мына 1 июлдан баштап Орус мамлекетинен уруксат берилип атат. Ошолор бериле баштаса, 1 вагондорубуз келе баштайт. Коронавирус пандемиясы дүйнө экономикасын алсыратып, каатчылык алып келди. Ошого байланыштуу учурда дүйнө мамлекеттери, анын ичинде Кыргызстанда азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого олуттуу көңүл бурууда. Нургүл Жумабекова, Эсен Турабыкеев, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.